органдары ызычу болуп, ковуду боюнча ооздору кулагына жетип, "О, жайлайбыз, азыр мынандайлар, бул жолду тосту незаконный" дедилер. Тергөө башталды. Onu bu yerde Kanışay деген төгөнгөн кыз бар. Азыр начальник болуп калды эмеспи? Бүгүнкү күндө ошол жана бүгүнкү контейнер койгон жерге бүгүнкү күндө компенсациясын алган. Ош шаарынын Тилеке Баатыр көчөсү кече күнү Манас аттуу жаран тарабынан тосулган. Жеке жаран дал ушул мен артында турган жака контейнер орнотуп, жолду тоскон болчу. Бул аракетке мэрия кызматкерлери тезинен чара көрүп, контейнерди алып, жолду ачкан. Жеке жарандын жолду тосушуна эмне себеп болгон? Азыр айтып берем. Тилеке Баатыр көчөсү меники деген Манас Ыдырысов түн 1:30 жолду тосууга аргасыз болгон. Буга мэриянын 10 миллион сом кенемти акча төлөп бербей жатканы себеп. Айтымында аталган көчөдөгү 3 сотук жерин 2012 жылы мэрия сатып алмай болгон. Ал жерден жол ачуу пландалган. Келишим 10 миллион сомго түзүлүп, бирок төлөнүп берилбегенин айтууда. Анын 3 сотук жеринде учурда унаалар каттап турат. Верховный соттон жер менде. Верховный соттон 10 миллион берилбесин деп чыгарды. Ал не негизинде чыгарды билбейм. Булар өздөрү баалатып атат 10 миллионго. Шаардык сот берсин деди. Облус сот берсин деди. Верховный сотко баргандан кийин булар жеңисинде сүйлөшүп, не кылды жокко чыгарып койду. Жер фактически менде турат да. Жерди жокко чыгарган жок да. Токтомдор күчүндө. Госакты турат. Ош шаардык мэриясы жолду ачуу мезгилинде Ыдырысовдун жери экендигин далилдеген кагазы жок болчу дейт. Тилкеде жайгашкан буюм тайымдарына 940 миң сом төлөнүп берилиптир. Эки тарап бир канча жолу соттошкан. Шаардык жана облустук соттор Ыдырысовдун пайдасына чечим чыгарган. Тактап айтканда 10 миллион сом төлөнүп берилсин деген тыянак чыккан. Бирок жогорку сотто жер өз ээсинде кала берсин, кенемте төлөнбөсүн деген чечим болгон. Ыдырысов манасы боюнча ал жерден арызы канаттандыруусуз калтырылган, себеби талаптары укугу убагында ушул требует эткен мезгилде укугу жок болгондуна байланыштуу ал жерден укуктуу документи жок деп туруп баягы компенсация өндүрүү боюнча маселеси канаттандыруусуз калтырылган. Бүгүнкү күндө талабы ошол 2020 жылы мамлекеттик актын алып атат. Биз 2013 жылы ал жерди бузуп атабыз, 2020 жылы мамлекеттик актысын каттатып атат. Бул боюнча бүгүнкү күндө ошол соттун чечими чыкса деле, башка чечимдер болсо деле, бирок талап кылганы ошол жерге шаардын четине равноценный жер бересиңер, же болбосо ошол жерге компенсация төлөп бересиңер деп туруп бизден талап кылып келген. Деген менен Манас Ыдырысов колундагы токтомду мэриядан 1996 жылы алганын билдирди. 11 жылдан бери коюлган сумма берилбейт. Мынтип жермен куржалак калдым деп турат. Буга чейинки кала башчылары менен да соодалашуу болгонун айтат. Алар сумманын тең жарымын сурашкан дейт. Оғасаң 50%, оғасаң 50%. Деп сурап атабыз сизден. Сурап атат. Ким сурап атат? Мен оны өз сурайлы, жардамчысын айтат, бирөөсүн айтат. Мен адам киргизем, ого айтат, ушинтип патпон айтат, анан оны жарыялап чыкмак беле. 350 чарчы метр жер бар, ал башка деп атат да. Onu bu yerde Kanışay деген төгөнгөн кыз бар. Азыр начальник болуп калды эмеспи? Бул азыр ошол жерде органдар барганда ошондой деп берди. Бунун жери башка жак, бул жер башка деди. Азыр кадастр чакыралы. О жерден сүрөттөр турбайбы, здание турган жер. Ол жөн эле илгеркидей 4 каз кагып алган жер эмес, бул жерде целый здание болгон. Эки этаж. Ыдырысовдун жолду тоскону Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын электрондук журналына катталган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Ал Манас аттуу жаранга атайын тергөө иштерин жүргүзүп, ал жерде алгачкы сурак иштерин жүргүзгөндө ал өзүнүн менчигим бул боюнча 11 жылдан бери менде кызыл китеп бар. Мэрия тарабынан мага компенсация төлөнгөн жок. Мен ошол себептен ушул жолду тосуп алдым деген таризде ошол жолду тосуп алган. Бүгүнкү күндө тергөө башталды. Анын канчалык документтери бар, канчалык кызыл китеп бар экендиги тергөөнүн жүрүшүндө тергелет. Жердин ээси мага Кеңсай массивинен жер беребиз деп жатышат. Мен ал жактан жер тилке албайм дейт. Эгер коюлган сумманы төлөп беришпесе, жолду казып курулуш курарын айтууда. Нургелди Каныбек уулу, Азам Бузриков, Бейтарап, Ош шаары.